Биринчи кезекте 10-11-класстын жигиттери, кыздары так кыргызча сүйлөгөндү үйрөнүшүбүз керек. Бир да сөз кошпой, бир да бөтөн сөз кошпой. Сөздүн көркү ошондо чыгат, анан сүйлөм дагы куралат. Эми четинен жооп бергенде, төрт негизги багытты берип атасыздар. Кен байлыктарды өзүбүздө иштетсе болбойбу дейт. Болот. Маселен, биздин эми мажбур болуп кетесиң да ушундай сөздү айтканга. Биздин Бүтүн Кыргызстан партиясынын программасында ушундай. Мына азыр силердин муунуңар келет, бизден эстүү, бизден акылдуу деп. Мына ошол силер келгенге чейин тоо таштарды жарып, кен байлыктарды алганды токтотуп туралы. Бүгүнкү күндө өзүбүз иштеткенге акылыбыз жетпесе, эртең мына биздин балдарыбыз келатат, силер келатасыңар. Силер эртең мыкты окуу жайларды бүтүп, мыкты адис болуп, акылдуу болуп иштетип койсоңор болот. Биз ушул мезгилге чейин ошол алтыны жок жашап келдикпи, мындан кийин да жашай беребиз. Аны тоо ташты жарып, будуң чаңга салыштын кажети жок. Мен түшүнүп атам, айрыкча ушул Чаткал районунда ар бир тоонун астында эле алтын бар. Азыр кытайлар көбүрөөк иштеп атат ал жакта, Түркиядан келгендер иштеп атат. Эми биздин жерибиз жайлуу болуп калды көптөгөн мамлекеттерге. Ушу ким келип эле өзүнүн каалаганын жасап атат. Мен ойлодум эле, бүгүнкү жолугушуу балалык жөнүндө өтөт деп. Айланайын балдарым, кыздарым, силердин дагы башыңарга биротоло саясат кирип бүтүптүр да. Биз кандай балалыкты деле сезбей калып атат окшойбуз да, балалык доорду билбей калып атат окшойбуз. Себеп силер ата энеңерден күндө ушуну угуп атасыңар да, агаңардан, эжеңерден угуп атасыңар. Өзүбүздү иштетсек болбойбу деген суроолорду алар деле коюп атса керек. Болот, өзүбүз иштетсек болот. Илгери биз өзүбүз эле иштетип келгенбиз. Кыргыз алтын деген мамлекеттик ишкана ошол толук Кыргызстандагы кен байлыктарды иштетип келген. Ага эрк керек, ага эрк керек, ага мыкты, мамлекет үчүн, өзүнүн жери үчүн, эли үчүн күйгөн киши керек, жетекчи керек. Жигиттер, кыздар, өзүңөр келечекти өзүбүздүн колубузга албасак, биз үчүн эч ким эч нерсе жасап бербейт, ишенип койгула. Бир да депутат, бир да министр, бир да аким жасап бербейт. Эгерде биз келечекти колго алып, биз өзүбүз каалаган кишини, каалаган адамды каалаган жерге кое албасак. Кээде айтат да, эмнеге бир өлкөлөр бай, бир өлкөлөр кедей десе, айтат: аларда нефть бар, аларда газ бар, аларда алтын бар, алардын жаратылышы жакшы, тигиндей мындай. Бунун баары шылтоо экен. Себеп негизги байлык элдин өзү экен, эл экен, адам өзү экен. Билесиздерби, мен деле көптөн бери айтып келатам го, биздин байлык Кумтөрдүн алтыны эмес, Кумбелдин көмүрү эмес же Сандыктын темири эмес. Биздин байлык мына эл деп, биздин балдар. Ошол биздин байлыгыбыз деген байлык канчалык деңгээлде өз байлыгы үчүн, өз мамлекети үчүн, өз жери үчүн иштесе, ал ошончо бай болот экен. Маселен, мыйзам жок деп айтышы мүмкүн кээ бир азаматтар. Мына эт, картошка, алма СССРдин мезгилинде аябай жакшы эле деп Күмөндөр мырза айтты. СССРдин мезгилинде кандай болгонун китептен окудуңар да силер, туурабы? Баракелде, туура суроолорду берип атат. Өкмөт базарларды өзүнө алуу керек, ошолорду өзүбүздө иштетип, өзүбүздө сатса болбойбу өзүбүзгө дейт. Кытайдын алмасын, Кытайдын жумурткасын, Кытайдын баягы жүзүмдөрүн, апельсиндерин алгандан көрө деген абдан туура суроо берилип атат. Ошо Күмөндөргө окшогон азаматтарды келечекте депутаттыкка көтөрүшүңөр керек. Азыркы депутаттарда мындай ой жок. Жолугуп келдик деп атпайсыңарбы, айтыштыбы? Ушундай ой бар бекен, жок бекен? Аябай жакты деп атпайсыңарбы бизге жолугушуу. Эми ушул нерселерди жасаса болот. Биздин Кыргыз Республикасында мыйзамдар бар: ирилештирилген дыйкан чарбасы жөнүндө, дыйкандык ферма жөнүндө, мамлекеттик сатып алуу жөнүндө деген мыйзамдар бар, бирок иштебейт. Аны иштетиш үчүн эмне болуш керек? Тартип. Тартип болуш үчүн эмне болуш керек? Талап. Талап болуш үчүн эмне болуш керек? Тазалык. Биз таза болсок, өзүбүз дагы бийликти дагы таза курайбыз. Маселен, жигиттерге тиешелүү бул сөз. Математикадан текшерүү иш болуп атат. Чыгара албайбыз, түшүнүктүү, жаныбыздагы кыздан көчүрүп алабыз, туурабы? Ошол көчүрүп алган кызга катуу айта албайбыз, себеп көчүртпөй коет, көчүргөнү бербейт. Болобу ушундай турмуш? Мен силердин турмушуңардан алып атам да, болобу? Ошол кыз бирдеме десе, ошонун баарын жасаганга мажбур болобуз, туурабы, жигиттер? Кыргызстан ошол окубай калган жигит, сабакты билбеген жигит. Бүгүнкү күндө бул мамлекетке да барып, эртең бир пайдасы тийбей калбасын деп коркуп калтырайбыз, жалдырайбыз. Бул мамлекетке да барып жалдырайбыз. Биз окубай калдык. Эмнеге? Эгерде биз окуганда, ошол сабакты мыкты билгенде, биз ошол кыздын көзүн карабайт элек. Кандай дейсиңер? Биз эркин болот элек. А тилекке каршы окубай калдык. А окуган балдарды көтөрбөй койдук. Окуган балдарды көтөрбөй койдук да. Мына ошонун натыйжасында азыркы биздин деңгээлибиз бир кыйла түшүп кетти. СССРдин мезгилинде, билбейсиңби, эч кандай кызматтан көтөрүлө албайт элем. Билбейсиңби, маселен, мына ушул биздин Чаткал районунда канча балдар азыр мектепке барбай жүрөт? Көп, э? Эгерде бир райондо бир бала же бир кыз мектепке барбай калса, бул республикалык деңгээлде өтө чоң чатак болот эле. Аябай чатак болот эле. Райондун жетекчиси жооп берет эле. А бүгүн окубай жүргөндөр аябай көп го. Эч ким менен эч кимдин иши жок деген сөз да. Муну Алма Бирик боюнча Нуртилек сурап атат, айтып атат. Ошолордон өзүбүз ширесин чыгарып, сок деп айтты, эми бул шире да, ошо. Чыгарып колдонсок болбойбу дегендей, 100% болот. Биздин негизи Кыргызстандагы баардык жашылча жемиштердин баары Москва шаарынын, мен бир канча жолу кайталап айтам, айтып келгенмин, Фейсбукка кирсеңер баары бар. Москва шаарынын төрт эле Ашан сыяктуу соода борборлору менен келишим түзүп койсо, ошону да камсыз кыла албайбыз. Кымбат да сатасың. Дыйкандар да эзилип көчөдө жүрбөйт. Пайда да табасың. СССРдин мезгилинде даярдоочу мекеме ишканалар бар эле. Алар ошондой жерлерге кыдырып барып, чоң-чоң машиналар менен алмаң барбы, өрүгүң барбы, эмнең болгон болсо, сарымсак барбы, пияз барбы, ошону алып кетчү. Дыйкандын башы ооручу эмес. Эми ошону кайра калыбына келтире алабызбы деген суроо койсоңор, келтире алабыз. Каалоо керек. Нурдин мырза жумушсуздук жөнүндө ыңгайлуу шарттар жок деп атат. Шартты эч ким эч кимге түзүп бербейт, түзүп берген да эмес. 100% эмес, 1000% өзүбүздү өзүбүз багып кеткенге болот. Биз кетмен чаппай, күрөк күрөбөй, өзүбүздү өзүбүз багып кеткенге Аллахтын берген керемет мүмкүнчүлүктөрү бар, бирок пендечилик менен аны көрбөй атабыз да, көргүбүз да келбей атат. Биздин талашканыбыз эле портфель, биздин талашканыбыз кызмат. Мына ушул эле болуп кетти. Мына биз башка өлкөнү, башка элди өзүңөр айтып калдыңар, аларды мындай бир жамандабайлы, башка кылбайлы, мактап көкөлөтпөйлү, бирок чындык үчүн айтып коелу, алар мээнеткеч, эмгекчил. Биздин үйүбүздү да ошолор куруп берип атат. Биздин акчабызды да ошолор алып кетет. Биз кечке жанагы уйдун аркасынан жүрөбүз дагы, жайлоодон түшкөндө анан талашып, бири-бирибизден талашып, бири-бирибизден арзаныраак кылып сатабыз. Бир айдан кийин өзүбүздүн саткан койду барып 2000 сомго кымбатыраак кылып кайра сатып алабыз. Куда келатат деп. Ушундай эмеспи? Ким суроо берейин деп атты эле? Сиз элестеткен Кыргызстан кандай? Жаңы ошол өлкөгө качан айланабыз? Кандай жолдор менен? Мен келечекте урмат, биздин кыздардын эч качан ушундай бир шым кийбей кетип баратканын көргүм келет. Чачтары чачтай болгон, көздөрү көздөй болгон, жигиттердин жигиттей болгон, аксакалдардын аксакалдай, байбичелердин байбичедей болгон. Сап-сарыга боеп алып, 2 сантиметр чачы бар чоң энелерди, тайнелерди көргүм келбейт. Кандай дейсиңер? Көңүлүң айныйт? Кошуласыңарбы? Баракелде, көрдүңөрбү мени, мен каарыбаптырмын, демек, силер менен эле бирдей эле ой жүгүртөт экенмин. Мен ошондой тайне, мен ошондой чоң энелерди көргүм келбейт. Мен келечекте керемет, керемет жанагы Даркүл Күйүковалардын, Жаңгороз, Алиман Жаңгорозовалардын сүрөттөрү бар го, укмуштуудай, Таттуу бүбүнүн сүрөттөрү, ошондой керемет кыз келиндерди көргүм келет, жигиттерди көргүм келет. Ошондой баягындай бир же кыз эмес, же эркек эмес жигиттер пайда болду азыр, жанагы кепканы тескери кийгендер, алар деле ата болот келечекте. Мен ошондойлорду көргүм келбейт. Мен ушундай касиеттүү Кыргызстанды көргүм келет. Дагы суроо. Союз маалында жакшы окугандарды окуу жай өздөрү жумушка алып калышчу экен же которушкан. Азыр болсо тааныш, акча чечип калган. Бизде тааныш билиш качан жоюлат? Качан тааныш акча менен эмес, билим менен жаштар ишке орношо алат? Качан шайлоого акчасы жок барганыңарда, ошентип барып ата энеңерге айткыла: мен ушундай суроо бердим эле, агай ушинтип жооп берди. Качан акчасы жок жумушка кире алабыз? Качан акчасы жок окууга кире алабыз? Качан акчасы жок соттон маселебизди чече алабыз деп суроо берсем, агай айтты: качан ата энеңер акчасыз шайлоого барганда деп. Ушул өзөгү, ушул тамыры ошондо жатат. Баардык коррупция ошол жерден башталып атат. Бир маселени бир акча коротуп же бир тааныш тамыр кылып чечтиңерби, анда ошол күндөн баштап бузулдук биз. Миң кыйналсаңар дагы, ошондой жолго барбагыла, сураныч, өтүнүч. 50 сомдун көзүн карап, аксакалдар, өтө мындай бир аппак сакалы менен болгон кишилер 100 сом үчүн чогулуштарга барат, 100 сом үчүн эмнелерди жасабай атат. Ошол биздин баардыгыбыздын келечегибизди кыркып аткан мамилелер ушулардан башталат да, Гүзел. Билесиз да, мурда билим берүү сапаттары өтө күчтүү жана бийик болгон да. Азыр болсо ошол билим берүү сапаттары өтө төмөндөп, ылдыйлап кете баштады. Сиздин ошого кандай көз карашыңыз жана сиз кимди күнөөлөйт элесиз ошого? Мына, көчөңдү оңдосоң, кошунаңды оңдосоң, көчөң оңдолот. Көчөңдү оңдосоң, айылыңды ушундай тазаласаң, районуң тазаланса, область, область тазаланса, Кыргызстан тазаланат. Кичинекей жерден баштайлычы, өзүбүздүн короодон, өзүбүздүн үйдөн. Ушундай жасасак болобу деп суроо бересиңер да азыр. Болот, бирок өтө кыйын. Кантип бул маселени тез чечүүнүн жолу бар деп сурайсыңар да. Жагабы, жакпайбы, мен айтам, жооп берем. Аябай катуу, катуу күч колдонуу керек. Себеп бүгүнкү күндө биздин коом же Кудайдан коркпойт, же мыйзамдан коркпойт, же улуудан коркпойт, же кичүүдөн коркпойт да. Бүт баарын четке каккан Базаров болуп калды да. Базаровду билесиңерби? Аталар жана балдар, а? Нигилист Тургеневдин. Баракелде, Гүзел, сен орус мектепте окуйсуңбу? Чаткалда орус мектеп барбы? Ооба. Кайсы жерде? Сумсарда, а, Сумсарда. Сумсарда бар, себеби алар пролетарлардын шаары да. Вот нигилист деген эмнени түшүндүрөт? Бүт баарын четке кагуу. Отрицание всех и все. Вся. Да? Мына ошол коом, биздин коом азыр. Жазалоо керек, жаза болуш керек, адилеттүү болуш керек ал жаза. Мына ошондо, Ыдырыс мырза, тез эле ордубузга түшөбүз биз. Кудай кааласа, мен ошол күн үчүн күрөшүп атам, ошол күндү көрөбүз деген үмүтүм бар. Иншалла. Баардыгыбыз эле жакшы билип келебиз. Анан сиз парламенттик шайлоодон өтпөй калдыңыз. Анан эми мен биз сизди эми азыр биз сизди угуп отуруп, сиздин ушунча адилеттүү экениңизди билдик. Бул элден чыкпайт эмес, чыгат. Сиздей адамдар көп чыгат. А бирок сиз айтып атасыз го, акчасы жок деп. Мен башта сиз деле, мен көп деле кызыкпайт элем негизичи. А бирок сизди уккам, акчам жок, мен эч кимге акча бере албайм дегениңизди уккам да. Анан если биздин чын, эгерде биздин арабыздан чын эле ошондой адамдар чыгып калса, сиз мисал болосуз да, алар коркушат. Ушундай өзүн парламентке шайлоого. Койгондон коркот, анткени эл бизди акчам жок деп көтөрбөйт экен. Сиз мисал боло аласыз да. Ушуну кантип алып таштасак болот жашообуздан, кантип неме кылсак болот? Если биз дагы, эгерде сиз неме, сиз кылабыз, мен негизи кылгым келди сизди карап отурупчу, президент кылып оңолтушуңузга ишендим да. Дагы күтсөк, 5 жыл кантип күтөм деп ошону ойлонуп аттым да. Атың ким? Жумасия болот, Базарбай кызы Жумасия. Жумасия. Силер 5 жыл күтө албай атсаңар, мен нечен жылдан бери күтүп жүрөм. Ошол күндү көргүм келет депчи, ушул адилеттүүлүккө жетким келет дегендей болуп. Үлгү катарында десеңиздер, бүтүндөй адамзатка үлгү биздин пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Эгерде саясатта үлгү деп айтсаңар, мүмкүн менден башка үлгү боло турган татыктуу азамат жигиттерибиз, кыздарыбыз көп, кудайга шүгүр. Мен 29 жашымда эч кандай чөнтөгүмдө бир тыйын ашык акчам жок, ошол министрлер менен, генералдар менен чыкканмын. 13 киши болуп чыкканбыз талапкер болуп Өзгөн районунан. Мени бүтүндөй эл көтөрүп, колдоп, шайлашып алган. Бул көптөгөн журналисттерге ошол мезгилде аябай катуу таасир берген. Азыр эми журналисттер көбөйүп калды. Кантип ушундай болсо болот экен дегендей. Болот. Бүгүнкү күндө кантип ишеним бере алабыз дегенде, күрөшө берүү керек. Чындыкты айтып, чыркыратып күрөшө берүү керек. Өмүрдүн акыркы күнү калып атса дагы баары бир күрөшө берүү керек. Үмүтсүз жалгыз шайтан. Бүгүн болбосо эртең баары бир өзгөрүү болот. Азыркы мезгилде көп эле кыздар намаз окуп атырмын деп туруп эле хиджаб кийип жүрөт да. Бирок анын чындап намаз окуганыбы, билбейсиң. Жана ошого кандай карайсыз, хиджаб кийгенге? Биздин Кыргызстандын кийимине туура келеби ал? Жана эркектер да жүрөт, сакалдарын узун кылып өстүрүп алгандары. Жана мындайча айтканда, чоң ата, чоң энелерибиз айткандай, узун көйнөк кийип алгандарына кандай карайсыз? Ар бир элдин өзүнүн керемет кийими бар. Биздин ата бабаларыбыздын кийген кийимдерин карап көргүлө. Биздин динибизге эч кандай каршылыгы жок, анын бүт төп келет. Маселен, биздин Кыргызстандын тоолорунда, жайлоолорунда кээ бир мамлекеттерде кийингендей болуп кийинип жүрө албайсың. Кийинүүгө мүмкүн да эмес. Арабтардай болуп кийинип алсаң, 2 саатта тоңосуң, киши болбой каласың. Ошондуктан биздин ата бабаларыбыз биздин жерибизге, шартыбызга жараша шариятка каршы келбеген кийимдерди кийип келген, кийип жүрүшөт. Ислам дини деген бул өзү сулуулуктун белгиси, жагымдуулуктун белгиси. Биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне деди? Оордотпогула деди. Оорлоштурбагыла дагы, көңүлдү дагы калтырбагыла деди. Эгерде сенин кийинип жүргөн кийимиң, кылык жоруктарың жакындарыңдын көңүлүн калтырып кое турган болсо, сен толук мусулман болушуң кыйын. Ошондуктан коом кандай болсо, улуттук каада салтың кандай болгон болсо, мына ошол шариятка каршы келбеген каада салтты карманып жүргөн жакшы. Алланын буйругу менен ушул күн насип кылып ушул жерде чогулуп отурабыз. Бул жака келишибизде дагы кичине көйгөйлөр болду, сыноолор болду. Баягы эле акыйкатсыздык, бюрократия деген нерсе бар. Ошондой тоскоолдуктарды эптеп жеңип өтүп, аман эсен келдик. Кудай кааласа, ниеттерибиз жакшы. Анан убакыттан пайдаланып, сизге бир суроолорду берейин дедим, бир өзүмө бир жооп катара алайын деп. Мына азыр элибизде кайдыгерлик деген өкүм сүрүүдө да. Ушул кайдыгерликти кантип жеңебиз жана кандай амалдар менен, бир кандай аракеттер менен? Бул биринчи суроом. Жана мугалим, окуучулар отурат, мугалимдер менен окуучулардын ортосундагы мамиле мурункудай эмес да азыр. Ушунун себеби эмнеде? Ушул жөнүндө кичине токтолуп өтсөңүз. Анан өзүм айылдык кеңештин депутаты болом. Ушул жерде да мындай көйгөйлөр чыгат да. Баягы айылдык кеңештин депутаты болом, кошумча бюджет боюнча комиссиянын мүчөсүмүн да. Бюджетти кичине контролдогонго, көзөмөлдөгөнгө аракет кылам. Бирок тилекке каршы мына мыйзам бузуулар болот. Ошол. Мыйзам бузууларды аныктаганда бир кишиге бир зыяның тийип калат да. Эми мусулман дининен кичине кабардар болгондон кийин адамда кыжелет сезим пайда болот экен да. Чоң эле бир аксакалга бир зыян тийип атат да, мындай ошол жанагы коррупциялык иштердин, бир туура эмес кылган иштерин ачыкка чыгарып коюуда. Ага катуу тийип атам, көңүлүн оорутуп атам. Ошондо кайсыга таянабыз? Мусулманга зыяны тийбеш деген сөзгө таянабызбы же ал мусулманды мен жамандыктан кайтарып, жакшылыкка чакырып атам дегенге таянабызбы? Жергиликтүү бюджетти караганда башкада дегенде, мусулман мусулманга зыяны тийбеш керек деген сөз, муну терең маанисинде караш керек да. Негизи илимди терең карабай, кенен карагыла деп айтылат. Эгерде бир нерсени терең карап, ошол илимди табам деп жооп издейм десең, түбүнө түшүп кетесиң, таппайсың. Ошон үчүн кенен карагыла деп айтат. Мусулманчылыктын эң күчтүү бир жараткандын пендесине берип аткан буйрук катарында кабыл алсак болот: арамдыкты көрүп турсаң, колуң менен токтот дейт. Колуңдан келбесе, тилиң менен токтот дейт. Тилиңден келбесе, жек көр, жүрөгүңдөн жек көрүп тур дейт. Бул түздөн түз жараткандын буйругу. Ошондуктан сиз арамдыкты көрүп турган болсоңуз, ал арамдык. Жергиликтүү бюджет деген бул ошол жердеги жашаган айылдын бир казаны. Эгер ошол казанга бирөө кол салса, арам оокат, анык арам. Ошол нерсени сиз айтып койгон болсоңуз, сиз жараткандын түздөн түз буйругун аткарган болосуз. Арамдыкты көрүп турсаң, колуң менен токтот деп атат. Токтот. Ага сиз капа болбоң, бул туура эмес түшүнүп калат, мага капа болуп калат дегендей мындай. Эгер ага татыктуу киши болсо, ал андай жолго бармак эмес. Мугалим менен окуучунун ортосундагы мамилеге баштакыдай болбой калды. Буга эмне себеп деп атасыз? Бүгүнкү күндөгү жалпы коомдогу биздин маданиятыбыз, мектепке болгон мамиле, мугалимге болгон мамиле түп тамырынан өзгөрүп кетти. Бул баягы шайтандардын ойлоп тапкан демократия деген жаман сөздүн кесепети ушу. Ошон үчүн мугалим менен окуучунун ортосундагы мамилени бирден бир түздөй турган, оңдой турган биринчиден үйдөгү ата эне, экинчиден ошол мектептеги мугалимдин өзү. Өзүн кандай алып жүрүп атат деген. Бул кайдыгерлик кантип жеңебиз? Эгерде Дүйшөн сыяктуу кишилер жок дегенде бир айылда бирден пайда болсо, илгерки Дүйшөн, биринчи мугалимдей мугалимдер бир айылда жок дегенде бирөө пайда болсо, жеңет элек. Бүгүнкү күндөгү чоңдордун деп сүйлөшөт, алдым жуттумдарыны ошо ислам дүйнөсүндө жүргөн азаматтар дагы айтпай калды. Жалпылап айтып кетишип баратат, бирок конкреттүү айта албай атат. Эгерде акыреттен корккон болсо, бийликтен коркпой, адилет сөзүн алар деле айтыш керек эле. Бирок аларды дагы таппай атабыз. Райондо болобу, айылда болобу, шаарда болобу, тилекке каршы аларды дагы таппай калдык. Ошондуктан кайдыгерликти жеңүү, бул кайдыгерлик бүтүндөй улуттун оорусу болуп калды. Мен айтып атам, кана академиктер, кана эл акындары, кана эл жазуучулары, кайда эл сүрөтчү, эл артисттери кайда? Эмнеге эки ооз сөзүн айта албай атат? Кайдыгерликпи же коркоктукпу? Коркоктук. Ошо окуган китептериңизден же болбосо негизи өзү кандай китеп, ушу биздерге кандай кеңеш берет элесиз, кандай китеп окуганы? Бүгүн быйылкы жылга мода болгон китептер болот, кийинки жылга мода болгон китеп, бирок түбөлүктүү китептер бар. Бул ошол Толстой, баягы Тургенев, бул вечная проблема отцы и дети. Ушул биз анан кыргыз адабиятына келебиз. Мына ушул сыяктуу, анан Джек Лондон бар, Шекспир бар, Толстой бар, Тургенев бар, Пушкин бар, Лермонтов бар. Мына ушул түбөлүктүүлүк, адамзатка түбөлүктүүлүктөр. Биздин кыргыз адабиятындагы адабияттын туу чокусу, сөз көркөм өнөрүнүн, кыргыз адабий сөз көркөм өнөрүнүн автору ким? Көркөм сөз өнөр байлыгындагы керемет чыгарма бул Касымалы Жантөшевдин «Каныбек» романы, Төлөгөн Касымбековдун «Сынган кылыч» деген романы. Бул көркөм өнөр, бул сөз болгондо дагы төл сөз, нукура кыргыз тилинин туу чокулары. Жабрайыл алейхисалам, периште, биздин пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга келип: «Оку», — деди. «Икра». «Мен окуй албайм», — деди. «Оку», — деди. «Мен окууну билбейм», — деди. «Оку», — деди. Оку, оку жана оку. Ошондуктан окугула, кыздар, балдар, окуй бергиле, окуй бергиле, окуй бергиле, акыры бир жерден чыгат. Окуунун эмне пайдасы бар дешиңер мүмкүн, китептин эмне пайдасы бар дешиңер мүмкүн, андан көрө бир нан пайдалуу дешиңер мүмкүн, андан көрө кой баккан пайдалуу дешиңер мүмкүн. Бирок окугандан баары бир бир күн болбосо бир күн бир нерсе чыгат. Баардык нерселердин ачкычы ушул билим алуу. Эгерде ушул демократияны жок кылып, могу Сталиндин убагындагы тоталитардык режимга кайрадан кайтып, биздин мамлекетке бир адам керек да, ошол баардык эл ошол адамдан коркуш керек. Ошол Сталинден корккондой эле. Эмнеге дегенде, ошол адам түштүк, түндүк кыргыздар дебей эле, бир Кыргызстан деп, сен кыргызсың, сен татарсың деп элди бөлбөгөн адам керек деп ойлойм да. Сиз, эгер сиздин сөздөрүңүздү жалпылап кетсе, сизге да демократия деген нерсе жакпайт экен да. Ошону жалпылап кете аласызбы? Тоталитаризм деген эмне? Бул жанагы күчтүү кармап деген да. Бир адам баардык мамлекетти өзү мындай. Менин оюмча, эч кандай биздин Кыргызстанга эч кандай депутат керек эмес да. Ошо Сталин бир мындай катуу кармаган адам. Азамат, 17, 16дасыңбы? 17, агай. 17. Тоталитардык деген бул ошол коомду жек көрсөтүш үчүн табылган термин. Ал кезде тоталитардык деген система мен го. Мен ошол мезгилде окудум го. Менин укугум, менин мүмкүнчүлүгүм бүгүнкү силер гүлдөп аткан демократиянын балдарынын алдында меники көп беле, силердики көппү азыр? Меники көп. Меники көп болчу. Мен СССР деген дүйнөнүн 1/6 бөлүк жер шарын ээлеп турган өлкөдө ушул Кыргызстанда туруп алып, Киевке кетемби, Минскке кетемби, Ригага кетемби, Таллинге кетемби, мен өз үйүмдө жүрчүмүн. Кайдагы тоталитаризм? Мен каалаган шаарыма барып, каалаган жогорку окуу жайга кирчүмүн. Биз ошол жерге киргенден кийин мени Кыргызстандан келдимби, кыргызсыңбы, өзбексиңби, казаксыңбы, белоруссуңбу, армянсыңбы, өз баласындай кабыл алып, тамагын берип, жатаканасын берип, мени бакчу. Эмнеси тоталитаризм? Бүгүнкү күндө бир туугандарына балдарын таштап кетип баратат, ошол союздун мезгилиндегидей карабайт. Эмнеси тоталитаризм? Мен эгерде бир жаман иш болуп атса, ушул жерден кагазымды жазып алып, Москвага барып тапшырып койчумун. Ошол жактан комиссия келип текшерчү. Бүгүн Чаткалда ошол жанакы Жаңы базардасыңарбы, Канышкайдасыңарбы, арызыңды барып жазып, акимге таштап койсоң, бирөө басып барып текшереби? А эмнеси тоталитаризм анан? Кимиси тоталитаризм? Ал мамлекет эл үчүн болгон. Бүгүнкү мамлекет бир ууч клан үчүн. Айырмасы барбы? Асман менен жердей. Азыркы жаштарга айтып кете турган насаатыңыз? Жусуп Баласагындын насаатын айтып берейин. Менин насаатым эмес. 1000 жылдан ашкан насаат, баарына жакшы жакса керек. Мына кара. Жыргалдан бөлөктү эч көрбөгөн жаш, жек көрүп айтканымда чайкаба баш дейт. Ушинтип атып баштап атат. Жыргалдан бөлөктү эч көрбөгөн жаш, жек көрүп айтканымды чайкаба баш деп атат. Мындай эмес деп чайкабай тургула деп атат да. Эми уккула деп атат. Мен аягына чейин окубайм. Жаштыгың жалындасын чынды жандап. Өмүрдө жакшылыктын жолун тандап, мына дал ушул силерге кайрылып аткандай да. Анткени аның деген моюн бербей, заматта өтүп кетет соккон желдей дейт. Жаштыгың моюн бербейт, заматта өтүп кетет соккон желдей дейт. Жел жүрдү, кетти, бүттү. Мына азыр мен силер менен сүйлөшүп отуруп, өзүмдү эстеп атам. 77-жылы, 1977-жылы биздин мектептин курулганынын 50 жылдыгы болуп, мына силерге окшоп тизилип отургузуп койгон биз, агайлар, эжекелер. Анан мен отурган жерде Кулназар Ташиев, Төлөн Шамшиев, Бөрүбай Асранкулов деген аксакалдар болгон. Ошол үчөө ошол мектепте окушкан экен, биздин мектепте окушкан экен. Ошолор мектептин 50 жылдыгына келип, бизди ушундай тизип отургузуп койгон дагы, биз ушу силер берип аткандай суроону бергенбиз. Мен ушуну көрүп отурсам, азыр элестетсеңер, ошондо 77, 23, бул жактан 19, 42 жыл. 42 жылга чейин эле келген, эми 42 жыл өтүп кетиптир. 42 жыл өтүп кетиптир. Мына заматта өтүп кетет соккон желдей деп атат. Карагылачы, кандай тез өтүп кеткен заман. Ошон үчүн айтып атат: бекерге короттум мен аны ойноп, пайда жок өкүнгөндөн азыр ойлоп. Жусуп Баласагын жазып атат. Бекерге короттум мен аны ойноп, пайда жок өкүнгөндөн азыр ойлоп. Карылык босогомдо күтүп турат, сага да бир кезде ал колун сунат дейт. Мына ушул бир кезде силерге да колун сунат дагы, силер дагы ушундай болуп, кийинки балдар менен отуруп, биз Адахан Мадумаров деген болгон, биз ошол киши менен жолугуп, ошондо сүйлөшүп, ошондо суроолорубузду берген экенбиз, ошондон бери 42 жыл өтүптүр деп, 45 жыл өтүптүр деп айтып атканыңарды бир көздү жумуп, уктап туруп эле кайра ойгонгончолук тез өтүп кетет. 40 жыл өтүп кетет. Качан күн өтпөйт? Мектепте жүргөндө күн өтпөйт экен. Качан мектеп бүтөт, качан ага эжекелерден кутулам, качан чоңоем? Ушул бар маселең ушул да. А мектепти бүткөнгө шашылбагыла. Бүтүрүүгө да шашылбагыла. Мектептеги күндөр бул алтын күндөр. Эң керемет. Кийин аттын башындай алтын берип кайтара албайсыңар. Пайдалангыла ошону. Эмнеге пайдаланыш керек? Мына мен эмес, Жусуп Баласагын бабабыз айтып аткандай, ойноп бекер кетти, текке кетти деп өкүнүп калба кийин дейт. Бекер кетти деп. Ошондуктан ар бир күндү пайдалангыла деген насаатты айткым келет. Жусуп бабабыздын насааты: ар бир күндү пайдалангыла, окугула, окугула, дагы окугула, билим алгыла. Мен мына Алыкул Осмоновдун 100 жылдыгына карата, билесиздер, 15-жылы 100 жыл болгон, 1935-жылы, 1915-жылы туулган. Мына ошол Шота Руставелинин «Жолборс терисин кийген баатыр» деген чыгармасынын толук варианты ушул. Кыргызчага которулган, эч кандай өзгөртүүсүз которулган китебин биз чыгардык эле, Бүтүн Кыргызстан партиясы момундай кылып чыгарганбыз. 2200 мектеп бар эле биздин Кыргызстанда. Биз ар бир мектепке бекер бергенбиз. Мектептерге ушуну окусун деп бекер таратканбыз. Мына ушундан үч китепти алдым мен азыр. Эң мыкты суроо берген, активдүү суроо берген деген окуучуларга берейин деп, мынанын биринчисин ушу Гүзелге берейин. Азамат ушул жерде туруп, аябай жакшы, мыкты жазып берем. Анан мен эмне суроо берип атсам, жооп берип атты, мен угуп аттым кулагым. Мен ушунчалык таң калдым, ыраазы болдум. Ушул Гүзелге кандай дейсиңер, адилеттүү болобу? Баракелде, ушу адилеттүү болсо эле болду. Мына эми Гүзел деп силердин макулдугуңар менен жазып берем. Эмесин кийин коюп аласың. Куттуу болсун. Рахмат. Мына экинчи. Мектепти калгандар баары эле бир эле деңгээлде эмнелер болуп атты. Силер өзүңөр адилеттүүлүктү өзүбүздөн баштайбыз дагы. Силер айткыла, ким? Көмөндөр? Кел, Көмөндөр. Бул ким? Нуртилек. Нуртилек, жакшылык болсун. Аманчылык болсун, жакшылыкта жолугушалы. Ушул убакка чейин мен Адахан Мадумаровго эч кандай көңүл да бурган эмесмин. Баардыгы эле ошол дипломаттар сыяктуу эле эми өзүнүн чөнтөгүн ойлогон деп адам деп эсептечүмүн да. Бирок бүгүнкү конференциядан мен эмнени алдым? Ушундай кыргызда ушундай элине күйгөн адам экен. Эгерде ойлойм, эгерде ушундай адамдар көп болсо, биздин Кыргызстаныбыз өнүгөт деп. Бул жака келип Жогорку Кеңеште депутаттар менен деле жолуктук, аларга дагы өзүбүздү кыйнап жаткан суроолорду бердик, бирок ошол суроолорго биз канааттанбадык. Ал суроолор бизди канааттандырган, мисалы үчүн мен жалгыз жеке оюм өзүмдү мени канааттандырган жок. Мен Адахан Мадумарович агабызга ушунчалык терең ыраазычылык билдирем, берген суроолорго так жана түшүнүктүү кылып жооп берди. Мен ойлойм, ушул жерде баарыбыздын эле жүрөгүбүздөн орун алды го деп. Мен өзүмдүн жеке оюм, Адахан Мадумаров агабыз ушунчалык чынчыл, мээнеткеч, өзүнүн Кыргызстанын, өзүнүн жерин, өзүнүн элин сүйгөн адам экенине мен дагы бир жолу күбө болдум. Орус тилин аралаштырбай, нукура, так кыргыз тилинде сүйлөгөнү, анан мекени үчүн патриоттуулугу, анан бизди ушунчалык, азыр башкаларды билбейм, мен үчүн өтө чоң бурулуш жасадым. Эми мисалы, ар бир айткан сөздөрү мен үчүн эң баалуу болду. Мен мындан ары ошол мага кандай багыт берген болсо, бизге кандай багыт берген болсо, мен ошол багытта жашайм жана мен Адахан Мадумаровду эми өмүрүмдүн акырына чейин сыйлайм. Чыңгыз агайга чоң рахмат, ушул бизди Адахан Мадумаров менен жолуктурганына. Ошол Адахан Мадумаров менен жолуктурам дегенде биз негедир мен мындай кубандым да. Себеп үйдөгүлөр, атам менен апам деле ошол кандай шайлоо болбосун, ошол Адахан Мадумаровду шайлайбыз деп турат да негизичи. Ошого Адахан Мадумаровду көрөйүн деген өзүм ниетим бар эле. Кудай буйруп, ошол Адахан Мадумаровду көрдүм. Анан дагы мындай өзүм айтарым, ошо 30 бала болсок, 30 баладан эч бирөөнүн мындай суроонан качпастан толук жана мындай толук жана жооп берди да. Толук жооп берди десем болот да. Адахан Мадумаров өзү негизи ак көңүл, чынчыл, чындыкты түз айткан, бетке айткан киши экен. Уккуң келсе, кайра уккуң келе берет экен. Мындайча айтканда, биздин замандын Исхак Разакову деп айтсам жаңылышпайм.